Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар. Азыр биз Жалал Абад шаарынын Шоппокова көчөсүндө турабыз. Силер билгендей, бул 2022-жылдын октябрь айынын аягында, ноябрь айынын башында ишке берилген. Бул жол ачылып, 7 ай ремонт болуп берилген. Бирок силер билгендей, аягында бир 200 метрини сапатсыз жасап койгон. Ошондо биз шаардын жарандары, коомдук кыймылдар, шаардык депутаттар чыккан элек ушу сапатсыз жасалып калды жолду. Сапатсыз жасалып, жакында бузулат кайра деп нааразычылыгыбызды билдиргенбиз. Ошондо комиссия кабыл албай, подрядчикке оңдотобуз деди. Мына азыр майдын 19-да турабыз. 2023-жылы азыр көрүп жаткандай төшөлгөн асфальтты кайрадан кырып, бузуп атат. Үстүнө эми сапаттуу кылабыз деп. Бирок бул 6 айдын ичинде эле эмне дегенибиз, башта эле жакшы оңдоп, сапаттуу жасап, кайра акча кетирбей, канча убакыт кетирбей, кайра ресурстарды кетирбей жасаса болмок беле. Ошол жасалып аткан убагында комиссия келип карап, туура эмес, жакшы эмес болуп атат деп башында эле жакшы жасатса кандай болбомок эле? Оюңарды айтсаңар силер дагы.